Ассалому алейкум, мекендештер, жалпы кыргызстандыктар, мусулмандар, амансыздарбы? Бүгүн биз Москва шаарында кой багып эмгектенген, сатып эмгектенген Нурбек деген байкебиздин фермасына келдик. Нурбек байкебиз ушундай койлорду Казакстандан алып келип сатып эмгектенет экен. Мынакей, көрүңүздөр, Москва шаары, МКАДтан бир 2 километр, 3 километр бери жакта, Мытышыга жакын. Видео боюнча, койлор боюнча адресин, байланыш телефон номерлорун видеого жазып коебуз. Буюрса, ошол жерден алып чалсаңыздар болот. Ушул жерде өзүнүн биякта кассаптары бар экен. Эгер кааласаңыз, койду союп, мүчөлөп беришет. Анан дагы бир немеси, жакшы жагы, эгер сиз машина менен келсеңиз, навигатордон «Ферма Нурбек» деп айтсаңыз, ушул жака туура алып келет. Койлордун баалары кандай деген десеңиздер, анда живой вес 220 рубль экен. Келип, эгерде Москва шаарында же облустта кимдир бирөө той маареке кылып калса, келип ушул жерден алып сойдуруп же болбосо өзүңүздөр союп кетсеңиздер болот. Бир койду союп бериши бул жерде 500 рубль экен, а живой вес 220 рубльден. Ошол, туугандар, урматтуу достор, мекендештер, дагы айта кетчү нерсе, эгер сиздер кааласаңыздар, ушул жерге келип койду союп, казанга салып бышырып кетсеңиздер болот экен. Баардык условия бар: казан, очок, суу, отун көп. Баарыңыздарды күтөбүз. Баарыңыздарга ийгилик! Максым Медиа Ютуб каналына катталып коюңуздар, видеону бөлүшүп коюңуздар. Сиздер менен Максым Баткенский болду. Ассалому алейкум.